Assalamu alaikum ardaqtuu zamandaşlar, jalpı mekendeşler, Tezkalar kanalının görmandarı, sağ salamasızlar mı? Bugün sizlerge Oş Bişkek yolundan 30 adırdan satka koyulgan jertilkelerini çaldırıp bermekçibiz. Azır 30 adırdın sentirinde 2 jıldızdın janından ötüp ketet ağız. Tüzüle biraz ötetekenbiz, sizler görüp durgan petrolüm zapravkasına jetpey, 30 adır kanalına uşul ele jerden burulup, düz içkeri 100 metre girip, kayradan burulabız. Yürüyünüzler. Kanalda boyla biraz yürüyüz. Oy tuğanlar. Ben sizlerge aytkanday 2 yıldız kafesinden öttüm. Petrolüm zapravkasına jetpey saydan tüzüle 10 kaptalga 100 metre girdim. Kayradan birinci köçüden 10'a burulup biraz yürütekenbiz gün batış tarafka. Bugünkü çıkarılışta satka koyulgan 2 jertilkesine. Mındayça aytkanda 14 sotuk bolgon jertilkesine geletekenbiz. Ekranı görüp turasızlar mı? Alıstabay turuñuzdar. Men sizlerge malumat alıp bereyin. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Kanday sağa? Jaksı. Amansız ba? Jaksı. Tezkaварды кызматка чакырган экенсиз. Жерди сатка коюп турсуз. Бул жериңиз Ош Бишкек трассасынын почти что боюнда экен да. Оо, жолго жакын деп өзүм ошеден алганмын. Негизи көп жакын болсо дагы баягы чоң унаалардын шуму угулат дейт. А бунуңуз бир аз иш керек экен. Бул ыңгайлуу албетте бала чака ойногонда. Эки жертилкеси дедиңиз би? Эки жертилкеси, бириси 8 сотук, бириси 6 сотук. Бириси 8, бириси 6. Экөөнүн документи эки башка демек. Эки башка китеп, кызыл китеп. Биз азыр сиздин жертилкеңизге өтүп баратабыз. Жериңиздин алдында өзүнчө бир көчө бар ал жагында. Кандай болуп калды? Бир көчө бар. А бул жерде бир көчө бар. Бир көчө. Демек сиздин жериңиз ушул жака карайт. Ооба. А биз азыр центральный көчөдөн келатабызбы? Центральныйдан. А бул жагы туугандар сиздер Ош Бишкек трассасынан бурулганда мынал центральный көчөгө жүрөсүздөр, шагал төшөлгөн көчөдө. Ушул эле көчөгө айттыңызбы суу ушул жерден өткөн деп? Ушул жерден турбасы ушул көчөдөн өткөн. Жанагы сиздер ичип жүргөн баш булактын суусу, булактан шаркырап аккан суу ушул жерден өтүптүр. Таза суудан кам санабайсыздар, дароо айтайын. Үйлөр түшүп, адамдар жашап, светтер келип жатыптыр. Эң негизгиси Ош Бишкек трассасынын боюнда 30 адырдын накта ортосунда. Узун туралар кандай болуп калат эми? 6 сотук, 8 сотук болгондо ага. Кайрылдын кайсыл жагы 6 сотук, аягы 8 сотук. Мына жерде бетондон мына жагы, үйдүн мына жагы 6 сотук. А демек мына үйдүн кырынан баштап, кырынан баштап нар жагы. Наркы бети 6 сотук бул. А бул жагына меткадан кылып койгон окшойсуз. Бул жерге ошеден жана госсервистерден эме кишилерди алып келип туруп өзүм метрлетип алганмын да. Аа, мынадан бул жагы 6 сотук. Болду, келиңиз. Ушул жерден көрсөтөлү. Мына бетондон бул жагы 6 сотук. Туугандар, биз 14 сотук жердин 6 сотугунда турабыз. Границаны көрсөтөйүн, тетиги соседдин дубалынан бери өлчөйсүздөр, түзүнө кетесиздер. Мына ал фундаментке келесиздер. А бундан арткы тараптагы соседке барасыздар. Бул тарабы 6 сотук жертилкеси өзүнчө документинде экен. А мындан бериси 8 сотук болуп калабы? Бул жагы 8 сотук. Оо, чакырга чейин анайык. Бул жериңиз 8 сотуктан чоңураак эмеспи фактически? Ошондой элеби? Ошондой эле болуш керек. А бул жак көчө аябай кенен болуп кетти го деген. Мен кошумча бул жака дагы А чыгып мындай бакса кылып турса болот. Курулуш кылганга болбойт албетте. Тосуп алып, огород кылып, демек өзүңүздөр иштесеңиздер болот экен. Мамычаны көрүп атасыздарбы? Бул көчөгө дагы атайын мамычалар, светтер келиптир, жолдору бар дегендей келе бересиздер туугандар, суу келиптир, свет келиптир. Центральный жолдон көп деле кирбейт экенсиздер, бир аз эле кирет экенсиздер. 6 сотук жерди аласыздар, кааласаңыздар. А кааласаңыздар 8 сотук жерди аласыз. А кааласаңыздар баарын алсаңыздар дагы боло берет. Документтер бүт бары жайындабы ага? Кызыл китептери менен. Өзүңүздүн атыңызда. Өзүмдүн атымда. Эми 2 жылдыздын жанында мектеп бар. Садиктер бар, частный садиктер. Базарчиктерди айтпай эле коёюн. Бир эмес, бир канча маркеттер түшүп кетти. Ушул эле жерден пешком эле чыгасыздар. А мындан дал шайдасаңыздар, Куршапка, Өзгөнгө, Жаңарыктык көздөй кетесиздер, Бишкекти көздөй кетесиздер. А күн батыш тарапка жүрсөңүздөр, билесиздер, Ошко барасыздар. Кургула суу тушуна маршрут дейсиздерби, такси дейсиздерби? Кыскасы, центральный жолдон көп кирбейсиздер. А бул жагы жана агам айткандай, тетиги мамычадан берки тарабыны бак кылып, өзүңүздөр убактынчалык иштетсеңиздер болот экен. Суу деле бар экен, мына мындай коло коңшулар келип, бактарды кылып, жашап деле жатышат экен. Мына ушул эле жер 14 сотук жер калыптыр. Ага, канча дейсиң муну? 6 сотугун 1 200 000, 8 сотугун 1 400 000 деп атам. Ошондо экөөнүн сыйнасы, экөөнүн сыйнасын эки башка кылып айттыңыз азыр. Бул жагы 6 сотугу 1 200 000 сом. Кеми болот да.
кем болот сүйлөшөбүз. Узун турасы 20га 30 болуп калат. 6 сотукту 1 миллион 200 миң сом дейт туугандар. Кемин сүйлөшөсүздөр. Ал эми 8 сотугуңуз канча болуп калат? 1 миллион 400 болот. 8 сотуктуку 1 миллион 400 миң сом аны дагы кеми болобу? Кем болот. Сүйлөшсөк болот. Экөөнү бир алган болсо кем болот. Экөөнү бир адам келип алса мазза кылса керек. Кандай дейсиз? Тептегиз жер экен. Тептегиз туугандар. Свет бар, суу бар. Үйдү бир тарабына салып, бир жагына бак кылып койсоңуздар деле сиздерге бир кыйла казан аягыңыздарды кайнатып бергидей. Ушундай туугандар. А мен вариант барбы ага? Бар, шаардан квартира болсо сүйлөшөбүз. Шаардан квартира болсо. Эми шаардан дегениңизде бул Ош шаарынанбы? Э, Оштон, Оштон. Ош шаарынан. Канчанчы сериялардан? Анда айтып коюңуз. 105-77. 105-77 сериялардан Батир болсо сүйлөшөбүз дейт. Чала бериңиздер, сүйлөшүңүздөр туугандар. Эгерде шаардан жашап бир айыл жергесине мына ушул 30 адыр тарапка Ош Бишкекке жакыныраак жерге келем десеңиздер, анда шашылыңыздар, чамданыңыздар. Тегиз жерди алып, үйдү салып, ушул жерде жашаңыздар. Бул жерде бүт эле Беш Кошкон элби? Ага, Беш Кошкон. Каракулжа, мына ушул Совет, Алай, бүт тараптан келгендер негизи эле биздин байкашыбызда. Келип көрөсүздөр туугандар, биз кайтып экранга номерди камтыдык. Чалыңыздар, байланышыңыздар, соодаңыздарды берсин. Амандыкта жолугушканча.